Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, Талас Жарнама YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү! Мен сиздерге Орто Арыктын үстүнөн сатыкка чыгып жаткан 50 гектар жери менен ушул жаңы салынган чоң эки кабаттуу тамы жана сарайы сатыкка чыгып жатат, туугандар. Андан мен маалыматтарды берейин, назар салып туруңуздар. Орто Арыктан кирип, мечиттин көчөсүнөн кирсеңиздер, жолдун баары тегиз, жеңил унаалар дагы оңой эле кирип келет. Туугандар, бул жерди жаңы салынган экен, жашап да толук баштай элек экен. Азыр үйдүн ичин тартканга мүмкүнчүлүк болбой калды, эшиги кулптанып турат экен. Караңыздар, 11ге 14 заңгыраган ушундай жаңы тамды салып, артына чоң сарай салып, туугандар, караңыздар, мынакей жаңы салынган сарайы дагы, тамы дагы. Бул тамга тиешелүү жер участогу жалпы 15 сотик жеке менчик. Ал эми ушу өзүңүздөр көрүп турган айланадагы 49 жылга арендага алган, болжолу 50 гектарга жакын ушундай жер ушул тамга тиешелүү, өрүк бактары менен. Ошо кожоюну алма бак кылам деп пландаган экен, ошол пландар ишке ашпай калган экен, ошон үчүн сатыкка чыгарып атат экен. Эгер, туугандар, ушундай чын эле бир ылайыктуу жер болуп, алма бак кылам деп кенен жер издеп жүргөн болсоңуздар, ушуну көрүңүздөр, туугандар. Бул жакта свет тартылган, интернет тартат, жолу тегиз, мал баксаңыздар дагы, мынакей өзүңүздөр көргөндөй, ушул жакта жерлерге күзү менен мал жайып, баягы жыйындар баары жыйналып калгандан кийин, андан кийин ушул өзүңүздөр көргөн өрөөндөрдүн баарына мал жайып кыштаса да аябай ыңгайлуу болот дейт. Ушул эле тамдын артында жолдо, мынакей, туугандар, каналынан таза суу агат, суусу дагы жакшы. Ушундай ыңгайлуу сарай, там, фазенда издеп жүргөндөр, көрүңүздөр. Баасын болгону 45 000 доллар сурап жатат. Мына ушул заңгыраган тамды салыш үчүн эле негизи канча акча кетет, туугандар? Өрүк бактары менен, бир канча түп өрүк бактары бар экен. Туугандар, ушундай фазенда издеп жүргөндөргө, сарай издеп жүргөндөр туугандарыңыздарга ушул видеону да жөнөтүп коюңуздар, видеого лайк басып коюңуздар, туугандар. Варианттары дагы болуш керек, өзүңүздөр чалып, вариантыңыздарды сунуштап көрөсүздөр.